Москвадагы теракта жабырлануучулардын арасында кыргызстандыктар барбы? Москванын четиндеги Красногорск шаарындагы Крокус Сити Холл концерттик залында болгон кандуу кол салууда жабыркагандардын саны 145'ке жетти. Алардын 8'и балдар. Бул тууралуу Москва облусунун саламаттыкты сактоо мекемеси билдирди. Ооруканага түшкөндөрдүн расмий тизмеси жарыяланды. Алардын ичинен 9 кишинин абалы оор. Орусиянын федералдык коопсуздук кызматы 22 мартта болгон кандуу окуяда 40 адам каза болгонун, 100'дөн ашуун киши жарадар экенин билдирди. Тергөө комитети теракт боюнча кылмыш ишин козгогону маалым болду. Орус бийлиги Крокус Сити Холлдогу терактка ким уюштуруучу деп эсептелерин азырынча жарыялай элек. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кандуу окуяда жабыркагандардын алдын ала берилген тизмесинде кыргызстандыктар жок экенин кабарлады. Буга чейин министрлик тараткан маалыматта кандуу кол салууда 2 кыргыз жараны жабыркагандыгы тууралуу маалымат такталып жатканы айтылган. Кыргызстандын Москва шаарындагы элчилиги тактоо иштерин улантууда. Украина президентинин жардамчысы Михаил Подоляк Москванын жанындагы Крокус Сити Холлдо болгон теракта Украинанын эч кандай тиешеси жок экенин билдирди. Өз кезегинде Украинанын коргоо министрлигинин чалгындоо башкармалыгынын өкүлү Андрей Юсов Москванын жанындагы Крокус Сити Холлдо болгон теракт орусиялык атайын кызматтардын чагымчылдыгы экенин билдирди. Ал эми АКШнын улуттук коопсуздук кеңешинин стратегиялык коммуникациялар боюнча координатору Джон Кирби Крокус Сити Холлдогу кол салуунун артында Украина турушу мүмкүнбү деген суроого жооп берип жатып, терактка Украинанын же украиналыктардын кандайдыр бир байланышы бар деген эч кандай далил жок экенин айтты.